Эх, УКМК, УКМК, УКМК акындарды гана текшереби? Разведканын көзү каякта эле? УКМК разведкасы кандай иштейт? Алдын ала эмнеге Баткен окуяларын сезген жок? Разведка мейли, милицияны эмнеге текшере албайт? Милицияны эмнеге тазалап кое албайт? Милицияда жаңы жумушка кирген эжемдин классташы 2-3 жыл иштеп, паралич болуп калды. Милицияда демек, өтө нервти жеген окуялар көп күзөтүлөт. Милицияда жакын инилерибиз милиция академиясын бүткөндөн кийин 1-2 жыл иштеп, өзүн өзү асып алды. Бул көрүнүштөр жөндөн жөн болбосо керек. УКМК акындарды текшергенден көрө милицияны тазалап, милицияны текшерип койсоңор болбойбу? Жумушуңар жокпу башка? Тазалоо үчүн обязательно Грузия мынтип тазалады, ал мынтип тазалады, тиги мынтип тазалады деп бир мамлекетти мисал кылуунун кереги жок. Тазалап коем деген адам 2-3 саатта тазалап коет. Бар да силердеги андай кимдин кандай иштеген, кимдин кандай эмне списоктору түп тамырынан тазалап сала албаса, милицияны милиция кылып кереги жок, тартип сакчыларынын кереги дагы жок. Мындай жумуштар, иштер боло берсечи, милициябы мекен коргогон жерде эмне бар өзүнүн жумушун? Ички иштер өзүнчө аткара албаган нерсесине мурдун тыкпашы керек. Ички иштерди көзөмөлдөп, текшерип туруучу УКМК. УКМК текшере албаса, башка органга тапшырып берүү керек.